бүгүнкү күндө өлкөдөгү калктын жарымынан азырағы жаратылыш газын колдонуп келет алдыдагы 10 жыл аралыгында газпром кыргызстан компаниясы дагы кыргызстандыктардын алтымыш пайызына көгүлтүр от жеткирүүнү пландаган бүт газга өткөргөнгө жана чоң чоң айылдарды райондорду региондордогу шаарлардан баып айылдарды газга өткөргөнгө отопление Та өткөргөнгө план атышат мамлекет -ма -ма тарабынан кстати россия өзүндө да түзүп атат ошондой региондордун баарын газга өткөрүү боюнча көмүрдүм себеби экологияга көмүр баягы көп жылда мың жылда баягы жагылып жүргөн уақыт болгону менен экологияга зыяны катуу экенин европа союзы уже атайын изилдеп көрүшүп европаны бүт бойдон азыр газ көтеріп же электричество өткөрөбүз деп аракет кылып атышпайбы калктын газ менен камсыздалып жатканы жакшы бирок наркы улуттук валюта менен эсептегенде бир аз жогорулады алсак былтыр ушул мезгилде бир куб метр газға эл он беш сом төлөчү азыр он сегиз сомдон алышат ал эми өнөр жай ишканалары коммерциялык жана бюджеттик мекемелер үчүн бир куб метр газ жыйырма эки сомго чукул акыркы январь айында эле кымбаттоо ноль бүтүн жүздөн газпром Қырғызстан компаниясы доллардың құнының жогорулашы менен байланыштырат анан эми болып болуп баратат бірақ егерде егер де ошол үзгүлтүксүз беріліп турса беріліп беріліп турса біз үшін ылайыктуу эле мисалы үчүн автомобилдерге пайдаланып атпайбызбы газды демек газ автомобильдерді транспортты пайдаланганыбыз дұрыс екен бірақ ең эң негизгиси жана бішкек бишкек дүйнөдө эң кир шаар аталып атпайбы азыр кийинки күндөрдө кичине жакшырды ошол кир шаар аталбай калганына бирден бир өбөлгө түзө турган газ кыргызстан жаратылыш газы менен өзүн өзү камсыздай албайт өлкө эле эмес дүйнөдөгү көп мамлекеттер көгүлтүр отту импорттоого муктаж анткени газ күйүүчү май баардык эле республикалардан чыга бербейт кыргызстандын түштүгү башта жаратылыш газын өзбекстандан алып коңшу тарап кыр көрсөтпөш үчүн ташкенттин көзүн карап келген алар газдын басымын азайтып токтот коюшчу кийинчерээк өкмөт газпром компаниясы менен эки миң отузунчу жылга чейин кыргызстанга газ жеткирүү боюнча келишимге кол койгон ага ылайык кыргыз газ ишканасы шарттуу түрдө бир долларга орусиянын газпром компаниясына сатылып буга чейинки карыздарды төлөмөй болгон адистер муну мамлекет өзү иштетсе жакшы болмок деген пикирде туркменистан өтө газга бай Бірок ал өзі мировой рынокко шыға албайт посредник болып, анан өзүнүн газопроводдору менен анан европага каякка кааласа ошол жака сата бизде де деле ошондой эле болуп атат газ өзү өзбекстандын газы просто булжерде кыргыз газды газпром алып мына өздөрү иштетип ошол газды эле кайра эле бизге сатып атат да ошол эле метод мененчи бул жерде баягы кандай десем эми экономический зависимость кылыш үчүн ошондой булар ошондой политиканы алып барат да биз деле өзүбүз өзбекстан менен сүйлөшүп деле алсак болот кыргыз касты деле өзүбүз деле мындай экономикалык жагынан выгодный кылып иштетсек болмок буга кайдыгер жетекчилер күнөөлүү дешет адистер жакшы менеджерлер келсе азыр сапаттуу арзаныраак газ берилмек көгүлтүр отту арзандатуу маселеси садыр жапаровдун орусияга жасаган иш сапарынын алкагында дагы каралмай болгон азырынча бул боюнча маалымат айтыла элек айпери самат кызы гүлчөрө казымкулов нью